Эми бир ай бою үтүктү сайсаңыздагы партиялардын асмандагы айдалып берип тону томкороз деген уадаларын угууга чыдашыңызга туура келет. Бүгүн парламенттик шайлоо алдындагы үгүт-өнөктүгү башталды. Борбордук шайлоо комиссиясы кече кечке чейин отуруп жарышка катышууга документ тапшырган 17 партиянын 15-ин расмий каттоого алды. Алдагы бир айда саясат компроматтар согушу эч кимди зериктирбейт. Ансыз да шайлоо кампаниясы расмий башталбай жатып бир топ чуу менен коштолду эле. Эми алар мындан ары да уланары ачык эле болуп калды. Эл өтө прагматик болуп калды. Мисалы үчүн сен башың алтындан болсо дагы өтпөй турган бир партияга барсаң акчасы жок, таза адамдар шайлабайт. Мына бул бийликтин партиялары өтөт, акчалуу адамдар өтөт деп эле ошолорду ыктап калышты, ошолорго агитатор болуп ошолорду чуркайт да. Ошентсе да кыргызстандыктардын алдында чоң тандоо турат. Ар бир шайлоочу үгүттөө маалыматтарын иргеп, кой терисин жамынган карышкырларды аңдай билүү учуру келди. Серепчилер негизи парламентке өзүнүн баалуулуктары, принциби бар жана көз карашына бекем турган партиялар келиши керек деп эсептешет. Бирок тилекке каршы Кыргызстанда саясий маданият төмөн болгондуктан мындай критерийлерге ылайыктуулары жок. Ошондуктан азыр эптеп мандатка жетүүнүн айласын издеп, идеологиясы бири бирине таптакыр туура келбеген. Бирок өздөрүн партия деп атаган уюшкан саясий топтор гана жарышка аттанганы өкүнүчтүү экендигин талдоочулар белгилешет. Бул көрүнүш албетте Кыргызстанда салттуу саясаттын түптөлбөгөндүгүнөн кабар берет. Партиялардын ГВТ-сине, өңүнө, түсүнө эмес, ошол эми баягы партия деп айта албайм, бул топтордун эмне деп айтыш керек буларды. Бул топтордун анткени буларда бир максат бар, эптеп жогорку кеңешке жетиш, анан жетип алгандан кийин ар жагын чечип алабыз деген маселе жүрүп жатат да. Канча партия баягы салттуу түрдө өзүнүн платформасын аягына чейин туруп бекем туруп ошол платформада жазылган ишин актады. Мына акыркы эле беш партия жөнүндө баягы саясат салып көрүлө, бирөө дагы бул ишеничти актаган жок да. Демек бул топтор жөнүндө эмне деп айткым келет, булардын өңүнө түсүнө жердешчилигин эмес, ошолордун ичинде конкреттүү реалдуу түрдө канча кандидат элге иштеп бере турган болсо, эми кыргыз коомчулугу ошону шайлашыбыз керек. А бирок баланча партияны шайла дегенде, биринчиден партия жок бул жерде. Партия дегенде өзүнүн бир айтпадыңыз ке баалуулуктарын сактаган жана так белгиленген баягы платформасы болуш керек эле. Эртең платформада көп нерсени алып чыгышат, эми документтерде баягы формалдуу түрдө жазылган. Бирок алардын баары тең элге куруу убада берүү же кандайдыр бир тараптарды сындоодон гана нары жакта ашпайт деп ойлойм. Саясат таануучу Алмазбек Акматалиев дагы бул парламенттик шайлоого партиялар эмес, бийликке жетүү дымагында уюшулган топтор аттанды деп эсептейт. Алар партия деген тууну көтөргөнгө мажбур, себеби мыйзам ошондой жазылган. Андыктан бир дагы саясий партиянын платформасына алардын тизмелеринин тиешеси жок. Ошон үчүн шайлоочулар жогорку кеңешке ат салышып жаткан партиялардын программасына эмес, алардын ичиндеги талапкерлердин ким экендигине, билимине жана эмгек жолуна көңүл бурушу зарыл. Ошондой эле жаран агит компания учурунда ал тандаган талапкер үмүттү кийин актайбы деген суроону өзүнө бериши керек. Бизде шайлоо бар, тандоо жок. Ушундай бир кызык аралаш дүйнөдө жок системаны тандап алдык да. Ошон үчүн ар бир эле кыргыздын атуулу бүгүнкү күндө мындай түйшөлүп атат болуш керек да. Бир списокту карасаң сонун балдар жүрөт, арасында эми сонун эместер да жүрөт да. Анан кандай тандайбыз? Ошон үчүн менин оюмча эми экинчи нерсе ар бир ушу шайлоого аттанган партиялардын арасында мындай жаш, мындай чын эле өзгөртөм деген уул кыздарыбыз да жүрөт да. Бирок эми биздин шайлоо системабыз өтө кызык. Ошолор чын эле депутат болобу же жокпу? Маселе ошол ар бирөөнүн мындай көз карашы кандай. Алар партия айтты айтпады дебеңиз, парламентке баргандан кийин жанагы тизме чачырайт. Ал башка көз караштар менен, башка бир баалуулуктар менен, асыл нарктар менен бирге баштайт. Мен каалар элем ар бир ким барса дагы ошондой талапкерлер көбүрөөк болсо, анда болочок парламентте анда мындай реформаторлор күчтөр башка ар кайсы партиялардан бириксе дагы, мен үчүн саясат таануучу катары реформаторлор күчтөр көбүрөөк барыш керек болуп атат.
Ошон үчүн бул шайлоодо эл татыктуу тандоо жасашы үчүн үгүт-өнөктүгү учурунда теледе жана социалдык түйүндөрдө дебаттар адаттагыдан көбүрөөк уюштурулуп, ар бир кандидат аткара алам деген ишин айтып бериши керек деп эсептешет саясат таануучулар. Себеби шайлоочулар партиянын жүзү болуп жаткан лидерлерин гана эмес, анын аркасындагы биринчи ондуктагы жана жыйырмалыктагы талапкерлердин ким экендигин таанып билиши зарыл. Эске салсак, бул жолку парламенттик шайлоонун үгүт иштери пандемия кырдаалына байланыштуу өзгөчөлөнгөнү турат. БШК партияларга элди топтоп концерт берип, үгүт иштерин жүргүзүүгө тыюу салган. Ошон үчүн жарышка чыккан партиялар эми шайлоочуларды өзүнө эмерип, көбүрөөк добуш алыш үчүн теле жана соц желелерге басым жасашат. Чынара Нурсейитова, Тынчтык Көлбаев, Нью ТВ.